Чек берилет буюрса. Ошондой болот. Мына бүгүн чечилди, небереңиз дагы укту. Бул небереңизби? Бисмилла. Ооба, саламатсыз. Амансызбы, апа? Кандайсыз, апа, жакшысызбы? Жакшы, жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы, амансызбы? Жакшы турасызбы? Ооруган жоксузбу? Оорубай. Саламатсызбы, жакшысызбы, апа, кандайсыз? Оорундум да. 2 күн чолок. Ооруганды ошо. Анан отурам. Жатам. Кудай сактасын. Эң негизгиси тирүүчүлүк, апа. Анан буттун ооруганы башка өтөт. Мына мен деле жүрөм го азыр. Ишенем. Кичине кырсыктап, ошондон баягы чолоңдо таяк менен жүрөбүз, жардам менен. Жашым берсең кандай? Эң негизгиси тирүүбүз. Тирүү болсок, жашоо керемет деген ошо да, тирүүчүлүк. Ооба. Тирүү болсок, анан көрөбүз да. Көргөн иши. 96га чыктыңызбы? Ооба. Жакшы экен, жакшы экен. Өмүр жашыңызды берсин. Бизге да буйрусун жараткан ошондой өмүр Айтканын гана жашты. берсин жадагын. Оорубай жакшы жүрүңүз. Силерге ишеним, анан ойноп жүргүлө. Ден соолугуңар болсун. Мына келечекте дагы эсенчилик болсун. Амин, амин. Эсен жүргүлө, бала чакалуу, келин алгыла. Амин. Аллаху Аллаху акбар. Анан сизге, апа, тиги чек берилет деп берилбей жүргөн турбайбы? Ооба. Анан балаңызга алам деп, балаңыз дагы өтүп кеткен дейт, а? Неберелеринин үйүндө жашайт дейди. Ооба. Небересинин үйүндө туруп атат, чеги жок деп. Анан Кудай буюрса, мына бул райондун акими уулуңуз Дамир деген. Ушу Кара Кулжа районунун акими. Зиядин Исламович салам айтып жүрдү сизге, губернатор балаңыз. Салам айтты, ал бүгүн Бишкекке учуп кетти. Анан ошондуктан берге мени жиберген. Анан ошо жыйында сиз жөнүндө угуп калдык. Чек берилет буюрса. Ошондой болот. Мына бүгүн чечилди, небереңиз дагы укту. Бул небереңизби? Ушул эң кичине неберем. Небереңиз укту. Мына аким балаңыз турат. Жетекчилердин баарына тапшырма берилди. Жериңиздер чечилди. Чоң рахмат. Эми чек берет, апа, Кудай буюрса. Эмне илгертен бери бербей коюшат. Эми ошондой экен да, көрдүңүз да, эми чоңдор дагы ар кандай болот экен. Ооба. Анан бул кантип иштешти, мурда кандай болду, эми аны өзүңүз көрүп жүрөсүз да баардыгын. Ооба да. Анан эми мына жаңы президентибиз келди, жаңы иштер болуп атат буюрса. Анан ошонун аракети менен биз дагы чуркап жүрүп атабыз. Бир элге, элдин көйгөйүн чечели деп. Анан ушул эмеден мына губернатор Зиядин Жамалдинов ушу 5000 сом акча сизге. Ким берди? Биздин атыбыздан, губернатордун атынан, Кудай буюрса. Ошо атайын сизге берип жибергиле деди. Рахмат. Бир таттуу бир нерсе ала баргыла деген. Анан конфет, печенье алып келсек, ал сизге керекпи, керек эмеспи, андан көрө акчасын берели. Майли. Бир керек нерсе алып аласыз деп, анан акчасын алып келди. Эң туура. Эми ошол балдар баардыгыңар эсен болгула. Амин. Ушунча менин аркаман күтүп жүргөн чоң рахмат. Амин. Ол чечмесе, силер дагы келбесиңер. Амин. Эсен жүргүлө. Амин. Келин алып, уул үйлөп, максатыңарга жетип. Амин. Айтканыңыз келсин. Мына кылым жашапсыз, жакшы, эми ден соолук берсин, оорубаңыз. Аман жүрүңүз, балдардын, неберелердин кашында. Ошо балага өзүң оозуң менен менин сөзүмдү айтып койду берди. Болду, айтам, айтам, апа. Мына небереңиз эми, Кудай буюрса, быйыл чекти алсаңыз, анан үйдү баштайт. Жаңы үйгө кирип той берсеңиз, анан келебиз, Кудай буюрса, апа, э? Мейлиңиз, жакшы туруңуз. Рахмат. Эми бүгүн берилеби? Мына чек, Кудай буюрса, эми берилип баштайт. Бир жуманын ичинде, бир 10-15 күндүн ичинде буюрса документтер чечилет, сизге бөлүп берет. Вообще рахмат. Эй, нан жегиле. Жейбиз, жейбиз, жейбиз. Амин, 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 амин. Эсен болгула. Баардыгыңар. Амин, амин. Рахмат. Келин алып, уул үйлөп. Бериңиз, апа, жакшы, жакшы, ден соолукта болуңуз. Жакшы.